Жаныбар, бисмилла. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы, биздин көрүүчүлөр! Камбардын кезектеги сандыктан чыккан экинчи тай боюнча маалыматты жаңы чыгарылыш менен баштадык, туугандар. Ушул тору кашка, кличкасы Алай деген өспүрүм экен, туугандар. Азыр кеңири кылып, достор, биз мүнөздөмөсүн алып берели, аттын турушун сиздерге тартып көрсөтөлү, туугандар. Камардан маалымат алабыз. Камар, ассалому алейкум, дагы учурашалы, а? Укам, жакшысыңбы? Алай чыгат. Алай чыгат, ака. Алай, Алайдын эле копиясыбы дейм, а? Алайдын өзү. Жаныбар. Кудай кааласа. Бул дагы сандыктын бир кычыгынан чыккан, ака. Кычыгынан чыккан. Кычыгынан. Жаш экен, а, бул, а? Бул дагы жаш, ака. Жашы кунан. Таза кунан. Таза кунан. Мынакей. Токто, дагы бир, дагы. Аллей боюнча, ака. Малыш бойдон деген. Малыш бойдон. Каяктан келди? Бул Ноокаттан келди, ака. Ноокаттын аттары. Ноокаттын аттары. Порода? Породасы ушу Россиядан келген. Россиядан келген, а? Ака. Бою канча бар? Мындай деп, бою 1,60тан бийик. 60тан бийик. Мына моюндун караңыздар, моюндун жоондугу, моюндун узундугу. Тай бирок, ака. Тай, а? Тайдын мүчөлөрү, көкүрөктөрү вообще. Чоң аттын эле немесиндей экен. Зор, кудай кааласачы. Бою, башы, бою канча чыгат? Бою 1,65ке жакын. Жакынбы? 1000ге эмес, а, 1000ге эмес, а? Бастыра бер, баскандарын көрөлү. Туягынын абалы кандай экен, азыр бир жакындан көрсөтөлү. Породасы кандай болушу мүмкүн, туугандар, бир жаза кетсеңиздер болот. Бул суроо иретинде айтылып атат. Туягын көрүп коелу, а? Породасы кандай, не деп сураганда, мен полный эле айтсам, билбейм деп эле. Билбейм деп эле айтасыңбы? Билем десең, балада каласың. Өздөрү билип алсын. Биздин саяпкерлер, сынчылар. Ошол жерде билдиришсин. Ошол жерде жазышсын. Азыр биз бул тайдын мүчөлөрүн, сооруларын, аркаларын баардыгын көрсөтөлү. Мүчө сөз жок, а? Мүчөнү берип койгон. Мүчөнү берген. Мындай нерсени табыш деле азыр өзү кыйын болду. Эми тарбиялоодо калды да бул жагы. Эми жакшы минип, такалап тарбиялаш керек. Тарбиялаш керек. Тайдын мойну, башы, буту, колдору, баары жок мүчөсү келген. Мына баштын чоңдугун караңыздар, чоң баш экен, а? Алай деген кайманатты койдуң. Алай деген кайманатты кой. Така көрө элек. Жок, така көрө элек. Жегендери кандай? Эми жешин, ака, жеш күчтүү экен, ачык. Эмне берип атасың? Деди. Беде көктө эмеспи? Жок, көк эмес. Курук да, а? Биз иши жүзү болгону менен буларга жем отту көп беребиз. Көп бересиңер, а? Жем оттун, в общем, аянбаш керек. Мына бастырчы дагы бир, баскандарын сынайлы. Чу, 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 чу. Алай, Алай деген. Эми баасын, мына кезек келип калды, туугандар, Алайдын баасын угалы. Камар, эми баасын айтып койбойсуңбу? Алайды, тике моюн, жоон моюн Алайдын баасы канча? Алайдын баасы, ака, 5500 доллар. 5500 доллар. 500. Кеми бар? Житча кеми бар. Житча, а? Андыктан, достор, алдыда мен номерди жаздым, Камбарга чалып байланышкыла. 5500 доллар, бул айтылыш баасы. Камбар, жөндү эле бересиң, а, Камбар, а? Бул кудай кааласа, ака. Кудай кааласа. Билет полный элечи. Болду, соодаңа береке, укам.